Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 7-январь 2025-жыл. Мен сиздерге Дом бытада жайгашкан мына ушундай 104-сериядагы төрт кабаттуу домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. 104-сериядагы домдорду билесиздер, кирпичный дом, туугандар. Кышындасы жылуу, жайындасы салкын болот. Анан локациясы дагы өтө сонун. Мына Дом бытадан квартира издегендер өтө көп. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Эки бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып атат. Келүү жолун түшүндүрөйүн, туугандар. Домдун адреси Узгенская 130. Бул жерге сиздер Масалиев көчөсү тараптан Узгенская көчөсүнө кирип, түз жүрүп келсеңиздер болот же болбосо эски мосту билесиздер, ошол тараптан дагы жолу бар. Кыскасы, эки тараптан тең машинаңыздар менен жүрүп келе берсеңиздер деле болот. Анан пешком болгон болсоңуздар, могул жакта кычык жолу деле бар экен. Бул жака, туугандар, 150 метр түп түз чыксаңыздар, Масалиев көчөсү болуп калат. Глобуска, Макаренко, Келечек базарына, баардык жака жакын эле, эски мостко деле жакын. Локация өтө сонун, мындай айтканда. Анан парковочный местолору деле көп. Кийин келип, көрүп, таанышып кетесиздер. Домдун артында деле парковочный местолору бар. Сатылуучу квартирабыз акыркы подъездде, биринчи кабатта. Мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Айнек терезелери пластик, эң негизгиси темир тосмо бар, туугандар, безопасный. Анан мына алдында огороду деле бар. Биринчи кабатка чыгып, квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Серия 104, акыркы подъезд, биринчи кабат, эки бөлмөлүү квартира. Күнгөй бет, жалпы аянты 47 квадрат метр. Так, бул биринчи бөлмөсү. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Анан мына буюм-тайымдарды көрүп атасыздар. Менимче, калтырса керек, сүйлөшүп көрөсүздөр. Кондиционери деле бар экен, туугандар. Бул биринчи бөлмөсү. Могул жери бир кладовка сыяктуу бош орундук, азырынча ачык экен. Анан, туугандар, бул жагы экинчи бөлмөсү. Караңыздар, шкаф, кровать, диван, баардыгы бар. Менимче, калтырса керек бүт баардыгын эле. Так, ошондо бул экинчи бөлмөсү, туугандар. Анан бул жака турган болсоңуздар, бул экинчи бөлмөсү. Бул жагы мына кладовканын местосу. Так, туугандар, техпаспорту бар, документи так, пластик кылып өзгөрттүм деди. Отопление батарейкалары жаңы экен. Анан мына стояктары деле жаңыланган, бүт баардыгы мощный болгон деди. Анан кондиционер деле бар экен. Так, бул жакты ача турган болсоңуздар, мына, туугандар, балкону. Балкондун ремонту деле жакшы, мындай таптаза эле болуп турат. Айнек терезелери пластик, темир тосмо менен эң негизгиси. Анан алдында огороду деле бар экен, көрдүңүздөр. Жакшы, локация өтө сонун. Негизи ушул Дом быта, Горбаня, мындай тынч райондордон издеген адамдар көп квартирачы. Андыктан колдон чыгарбай алып койсоңуздар жакшы болчудай. Так, биринчи комната болду. Так, бул жака жүрсөк, экинчи комната болду, көрүп атасыздар. Анан бул мына кладовканын местосу. Лампочкасы күйүп калыптыр, бир аз караңгы болуп турат. Кийин келип көрүп кетесиздер. Так, туугандар, анан бул жагы мына кухонный гарнитур, газ, отопление, батарейкалар бар, стояктар жаңыланган, айнек терезелер пластик, темир тосмо менен. Эң керектүү информацияларды атайын сиздерге айтып коюп атам, туугандар. Стиралка, холодильник баардыгы бар экен. Так, эми бул жактан чыктык. Сиздерге мен эми мындай урап туруп, ваннанын ремонту жакшы, баардыгы бар. Угловой экен эми. Так, эми, туугандар, баасын айтайын. Квадрат метр 47 болот, адашпасам. Анан баасы болсо канча дей турган болсоңуздар, 51 000 долларга бааланды. Анан бир аз кеми бар. Ээсинин номери ошол видеонун экранында жазылган. Вариант обмен жолдорун сурабапмын, ал жагын эми ээсине чалып сурап көрөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик.